Садыр Жапаровдун телохранителинин карызын алып бердим. Өткөн жумада чоң карызын алып бердим. Ишенбесеңер, мына WhatsAppтагы ыраазычылыгын угуп коесуңар. Андан тышкары беш кишинин чоң карызын алып бердим. Миллион, жарым миллиондон кетет сразу. Мына WhatsAppтагы мен сүйлөп өтөр азамат аркасынан WhatsApp переговордогу видеону өчүрүп коюп аткандар чыгат. Андыктан акчага алдаткандар, чоң акчасын алдырып жибергендер WhatsApp'ыма кайрылгыла: 0509 33 32 31. Ал эми Садыр Жапаровго мына 3 жыл мурда мен кирип жүргөнүмдө Тимур деген охранник менен дос болуп калгам. Ошондо телефон алышып, тааныш болуп калганбыз. Ошондо анан өткөн жумада чалды ал. Мен да анын карызын алып бердим. Мына далилдерин окуп койгула. И башыңардын алып берем, килтеген мурунку телохранник алып берип аткандан кийин башыңардын да карызын алып берем. Чалгыла, кайрылгыла WhatsApp'ыма. Рахмат, мына көрдүң. Бир саат эле эффект кылып бердим. Ассалам алейкум, Нурлан байке, кандайсыз? Сонун, сонун, Нурлан байке, ишенем да эми сизгечи. Просто тиги кечке ошентип ар кайсы жака барып ошентсе, такыр колунан келбейт, эч ким тыянак чыгара албай, анан Нурлан байке менен сүйлөшөсүз го, чыгарып бериңизчи деген да. А так ушундай эле болот деп ишенгем, братан. Мен көрүп атам да сиздин видеолорду, заңкылдатып атпайсызбы, чыккан чыккандай эле төлөп бергендерин деле көрүп атам, бүт баарын. Ал факты да, эч кандай эме жок. Ошо, братан, ишиңизге ийгилик, дагы бир жолу чоң рахмат. Все, Нурлан байке, эме өчүрүп сала бериңиз. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, төлөдү сонун. А, видеом чыкканына 1-2 саат эле болду. 1-2 саатта төлөп койду э ошончо көп акчаны. Байке, видеоңуз эффект берди, рахмат чоң, алып кое бериңиз, өзүбүзчө сүйлөшүп алдык, берем деди точно. А, значит, менин видеом эффект бериптир да. Ладно, алдасаң алып коем, удаляю тогда, тазалайм видеолорду. Берди, берди, байке, берди. Ассалому алейкум, Нурлан байке, кандай, иштериңиз жакшыбы? Нурлан байке, ана Элиза кечкурунтан бери бир таанышым бар эле, ошону ортого салып, ар бир неделя 100 доллардан салып турам, мына иштеген ишим деп, берки таанышым алып келип алыптыр. Саламатсызбы! Мен өткөндө сизге Венераны Люблинодон бердим эле. Өчүрүп коесузбу? Берип бүттү акчасын. Рахмат сизге чоң. А, менин видеом эффект берип, 100 000 деген 100 000 акчаларды бериптир да. Ооба, рахмат, эффект берди. Эми сиздин моундай сүйлөгөнүңүз эффект, түшүнбөгөн эле адамга бербесе, нормальныйлар беришет го. Рахмат, берип бүттү. Все, ошол ыраазы болуп айтор, мындай терминен тапкан акчаңарды кайтарып алсаңар болду, менин жардамым тийсе болду. Все, алдасаңар алам. Саламатсызбы, Нурлан мырза! Жалил келип, азыр да кечирим сурап атат, эмеден алып койсо экен. Нурлан байке, 20сында келип кол алышыптыр атабыз менен, 20сында баарын бүтүрөт экен, бүтүрөм деп. А, баягы 600 000 сомду жеп кеткен Жалилби? Менин видеом, значит, эффект бериптир да катуу э. Ооба, рахмат. Бүгүн ошо Таласка келип, атабызга жолугуп, кол алышып, сөзүн берип кетиптир. Менен да кечирим сурады, чалып аябай кечирим сурап атат, азыркыга чейин кечирим сурап атат. Ошо Нурлан байке, алып койсунчу деп жазган жана аккаунт сизге, сиздерге.